Биздин учурда сынч булак болгондо, аттиң, биз да ушунан үй салып, кышында жыргап чыкмакпыз, дейт биздин кардар. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, үй салуучулар! Мен ушул аркамда турган үйдү ортончу уулума салып бердим эле сынч блок материалы менен. Өткөн жылы балдарымды бөлдүм, ушул үйдө кыштап чыгышты, жылуу болду. Ошо балдарыма кут кылсын, ушул жерде семьясы менен кыйналбай кыштан чыгышты. Ар бир үй салуучуга сунуш кылат элем, жакшы болот экен, ыңгайлуу, жазында салкын, кышында жылуу, өтө жакшы материал болот экен бул. Экономичный дагы экен, арзан да түшөт экен каражат жагынан келгенде. Анан жылуулугу жакшы болду. Биз үй салган маалда мурда ушундай материал жоктугуга өзүбүз дагы кызганып, арманда калдык. Ар бир үй салуучу жаштарга ушул кеңеш берет элем: ушундай материалдан үй салып, бала чакаңар менен кыйналбай жашашыңарды каалайт элем.